Пакет алып чык. Карама, эжеке, эч ким жебепти, карасаң. Кантип жейт муну, айтсаңыз, кантип жейт, эжеке, уялбайсыңарбы? Кантип жейт муну балдар? Ичи ооруйт го, эртең ашказан ооруйт. Бул жөн эле камыр экен го, карабайсызбы, мына камыр. Чогулт, баарын нандарды чогулт. Чогултуп, Нурлан аким жанычы менен Тынчтык Бекташке салып, үчкө бөлгүлө. Үчкө бөл, эжеке жарымын алып кетсин. Сал. Дагы алып кет эмеден, пакеттен. Кана караган, караган ушулбу? Камырды берип атасыңар балдарга. Э, уялбайсыңарбы? Бир уят деген болуш керек да. Дагы бир пакет алып чык. Алып келиңиз, эжеке, пакеттен. Срочно, Бекташев, срочно тиги кулинар эжекени алмаштыргыла. Жакшы бир кулинар, бир повар алып келип койгула. Керек болсо эжекени да алмаштыргыла. Кара, карабайт экен да. Мону Нурлан Акимжан, сиз балдарыңы үйгө алып барып, балдарыңызга берип көрүңүз, жей бекен. Түшүндүңүзбү? Так, Бекташевич, могу сизге. Так, могу сизге, балдарыңызга алып барып берип көрүңүз, жей бекен. Анан айтасыз мага: эжеке, мынау сизге, үйгө алып барып балдарыңыз менен берип көрүңүзчү, жей бекен, жебей бекен. Анан айтасыз мага. Түшүндүңүзбү? Мынаны дагы сизге, эжеке, балдарыңызга берип көрүңүз. Жейби, жебейби? Анан айтасыз. Кара, мына эч ким жебептир. Уят да.